Саламатсыңарбы урматтуу окуучулар. 11 класстар үчүн кыргыз тили сабагын баштайбыз. Видео сабакты кунт коюп көрүп чыккыла, тапшырмаларды аткарып өз мугалимдериңерге жибергиле. Бүгүнкү биздин өтө турган темабыз мен тандаган жогорку окуу жайы. Ал эми грамматикалык материалыбыз расмий эмес иш кагаздары, анын ичинен арызды өтөбүз. Бүгүн биз силер менен демек балдар Кыргызстандагы жогорку окуу жайлар тууралуу маалымат алабыз. Практикалык көнүгүүлөрдү иштөө менен силердин билгичтиктериңерди калыптандырабыз жана арызды жазууну үйрөнөбүз. Ошондой эле жогорку окуу жайларынан кайсыдыр бир жогорку окуу жайын тандоого аракет кылабыз. Балдар, силер аз күндөрдөн кийин мектепти бүтүп, андан ары билимди жогорулатуу үчүн жогорку окуу жайларына барасыңар. Бул үчүн албетте силер ЖОЖго барышыңар керек. ЖОЖ дегенди чечмелеп көрөбүз. Кантип чечмеленет эле, ойлоп көргүлө. Жогорку окуу жайы. Кыргызстанда кандай жогорку окуу жайларын билесиңер? Жогорку окуу жайында билим алуу, мектептеги билим алуу менен эмнеси менен айырмаланат, кандай өзгөчөлүктөрү бар? Бир саам ой жүгүртүп көргүлө. Демек, жогорку окуу жайлары орто жана атайын орто билимдин негизинде терең пайдалуу билимге ээ, жогорку квалификациялуу, кесипкөй адистерди даярдоочу окуу тарбия мекемелери. Жогорку окуу жайлары деле окуу тарбия мекемеси болгону ал негизги билимди алып келген окуучуларга, абитуриенттерге андан ары терең пайдалуу билим берет. Квалификациялуу, кесипкөй адистерди даярдап чыгарат. Жогорку окуу жайлар көп тармактуу жана көп баскычтуу билим берет. Алар негизинен университеттер, адистештирилген институттар, академиялар болуп саналат. Көп тармактуу болгондо албетте бир жогорку окуу жайында бир нече тармак окутулушу мүмкүн. Медицинадагы, гуманитардык илимдер, билим берүү тармагы, ошондой эле кайсыдыр бир университет же институт жалаң гана бир тармак менен гуманитардык гана багытта окутушу мүмкүн. Кыскасы, ушул өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, өзүнүн уставына жараша ар кайсы жогорку окуу жайы түрдүүчө билимдерди берет. Балдар, бул тепкичтеги сөздөр силерге таанышпы? Эгер тааныш болсо, ал сөздөрдүн маанисин кантип түшүнөсүңөр силер? Бакалавр, магистр, кандидат, доктор. Демек, университеттер жогорку даражалуу жана квалификациялуу окутуучулар, профессорлор менен камсыз болушуна жараша илимдин бакалаврдык, магистрдык, кандидаттык жана докторлук даражаларын берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ. Башкача айтканда, жогорку окуу жайлары ошол өзүнүн составындагы, өзүнүн билим бере турган, окута турган биздин мектептин тили менен айтканда мугалимдери жана профессорлорунун санына, камсыз болушуна жараша ушул 4 түрдүүчө даража берүү, диплом берүү мүмкүнчүлүгүнө ээ экен. Кайсы жогорку окуу жайында ушул профессор, ошондой эле кандидат науктардын көп болгонуна карата бакалавр, магистр, кандидат деген наамдарды беришет экен. Алгач балдар, мектепти бүтүп барган бардык абитуриенттер студент болгондон кийин ал окуу жайды бүтүп бакалавр деген диплом алып чыгышат. Бул азыркы учурда Кыргызстанда 4 жылдык билим берүүгө негизделген бакалаврдык билим берүү. Андан ары бакалавр даражасын алган инсан мен дагы билимимди жогорулатам десе, магистрдин дипломун алуу үчүн андан ары дагы 2 жыл окуйт. Магистр мен дагы билимимди жогорулатам десе, анда уже бул кандидат наук, илимдин кандидаты болуп, илимпоз болуп чыга келет. Кандидат дагы мен дагы да тереңдетип ошол тандаган темамды андан да изилейм десе, бул доктор болуп чыгат. Эми балдар, жогорку окуу жайларынын тарыхына келе турган болсок, алгачкы жогорку философиялык мектептер биздин заманга чейин 3-5 кылымда Байыркы Римде жана Грецияда пайда болгон. Ал эми Грузияда болсо биринчи жогорку мектептер төмөнкүлөр болгон. Колхида
4-cü кылымда, ошондой эле Икалто, Герм, Гелати 11-12 кылымдарда ошол сыяктуу академиялар, жогорку билим берген жогорку мектептер түзүлгөн. Ал эми Батыш Европанын бир канча шаарларында 13-14 кылымдарда университеттер ачылган. Силер сүрөттө көрүп турган бул университет бул Россиядагы эң белгилүү чоң университеттердин бири. Бул Ломоносовдун демилгеси менен түзүлгөн 1755 жылы. Азыркы күнгө чейин ошол билим берүү тармагында Россиянын тегерегинде чоң орду бар университеттердин бири Ломоносовдун атын алып жүргөн университет. Эми Кыргызстанда болсо балдар төмөндөгүдөй жогорку окуу жайлары бар. Алар менен бирден таанышып чыгабыз. Октябрь революциясы орногондон кийин Кыргызстанда баягы жогорку билим берүү эмес, алгач орто билим берүүнү өнүктүрүшкөн да. 20-жылдардан кийин ушул 10 жыл аралыгында мектептер ачылган, техникумдар ачылган. Ошол 30-жылдардан кийин гана жогорку билим берүүчү институттар түптөлгөн. Биринчилерден болуп Кыргыз мамлекеттик педагогика институту түптөлгөн. Бул жогорку окуу жайы азыркы күндө дагы өз ишмердүүлүгүн улантып келе жаткан Жусуп Баласагын атындагы Кыргыз улуттук университети деген наам менен иштеп жатат. Андан кийин 1933 жылы ветеринария институту ачылган. Бул кийинчерээк айыл чарба институтуна айландырылган. Азыркы учурда бул Скрябин атындагы агрардык университет болуп иштеп келе жатат. Ушул агрардык тармактагы көп адистиктер, айыл чарбага тиешелүү болгон адистиктер ушул жерден окушат. Ал эми 39-жылы болсо медициналык академия алгач институт болуп ачылган. Кийинчерээк бул азыркы учурда Иса Ахунбаевдин атын алып жүрөт. Кыргызстандагы эң белгилүү хирургдардын бири. Ушул медицина академиясы өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келе жатат. Ал эми 39-40 жылдары болсо Ош мамлекеттик университети түзүлгөн. Түштүк жергесиндеги эң барандуу, эң чоң, көп тармактуу жогорку окуу жайы. Региондордон Ысык көлдө Пржевальск атындагы университет түптөлгөн. Кийинчерээк бул Касым Тыныстановдун аты коюлган. Ал эми 54-жылы политехникалык институт ачылган. Азыркы күндө бул Исхак Разаков атындагы Кыргыз мамлекеттик техникалык университети деген ат менен иштеп жатат. Бул жогорку окуу жайында негизинен ушул техникалык багыттагы адистиктер даярдалат. 1979 жылы балдар Фрунзеде орус тили жана адабияты педагогика институту түптөлгөн. Бул азыркы учурда Хусейн Карасаев атындагы Бишкек гуманитардык университети деген ат менен жүрөт. Муну кыскартып БГУ деп атап коюшат. Кыргыз Россия Славян университети болсо 1991 жылы ачылган. Ал азыркы күнгө чейин өз ишмердүүлүгүн мыкты жүргүзүп келе жатат. Ал эми күч органдары, милиция органдары үчүн 91 жылы Бишкек милиция жогорку мектеби ачылган. Бул кийинчерээк аты өзгөртүлүп, Алиев атындагы Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин академиясы болуп иш жүргүзүп келе жатат. Кыргыз архитектуралык курулуш институту 92 жылы ачылган. Бул жогорку окуу жайы азыркы күндө Насирдин Исановдун атын алып жүрөт. Бул жерде негизинен курулуш, транспорт жана архитектуралык багыттагы адистиктер даярдалып чыгат. Кыргыз Түрк Манас университети 95 жылы уюшулган. Кыргызстандагы жогорку окуу жайлар арасындагы эң алдыңкы рейтингде, эң алдыңкы орундардагы университеттин бири. Борбордук Азиядагы Америка университети 98 жылдан бери өз ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Бул университет дагы кадыр барктуу университеттердин бири. Региондордогу Нарын мамлекеттик университети 96 жылы түптөлгөн. Ал эми улуттук консерватория дегенде балдар силерге белгилүү, бул музыкалык жогорку билим берүүчү окуу жайы 98 жылы түптөлгөн. Талас мамлекеттик университети 2000 жылы, Баткен мамлекеттик университети 2002 жылдары түптөлгөн. Эми балдар,
Төмөндөгү окуу жайларын бири-бирине дал келтиресиңер. Бул жерде мурдакы аталышы берилди. СССР доорунда аталган, ал эми бул жерде болсо азыркы учурда кандай аталат, ошолорду дал келтиресиңер. Мисалы үчүн Айыл чарба институту, бул жерден карап көрөбүз. Эгер таппаган болсоңор, видеонун мурдакы бөлүгүнө кайтарып түрдүрүп көргүлө. Айыл чарба институту демек Скрябин адындагы Кыргыз агрардык университети. Муну дал келтирип, жебе аркылуу бири-бири менен туштайсыңар. Андан ары балдар маектешүүнүн жүрүшүн иштеп чыккыла. Жаныңарда кимдир бирөө менен ошол маектешүүнү иштеп чыгышыңар керек. Бул үчүн биринчи жана экинчи тарап керек болот. Мында биринчи саламдашкыла, акыбалын сурашкыла, экинчи тарап жооп кайтарыш керек. Мисалы үчүн бир үлгү катары мен көрсөтүп берейин. Саламатсыңбы, Айгүл? Ден соолугуң кандай? Иштериң жакшыбы? Саламатчылык, ооба, иштерим жакшы, баары жайында. Кайсы жерде окугуң келип жатканын айт. Ал жерде окууга мүмкүн эместигинин себептерин айт. Окуу жай, башка окуу жай сунушта. Демек, биринчи адам кайсы жерде окуп келгендигин айтса, ал эми экинчи адам болсо, ал жерде окууга мүмкүн эмес экендигин жана анын себептерин айтып, башка окуу жайды сунуштоо керек. Сунуштаган окуу жайынан баш тарт. Сен жактырган окуу жайдын артыкчылыктарын айтып, өзүңдүн маектешиңди ынандыр. Анда дагы башка окуу жайлар сунуштап көр. Бул экинчи адамга тиешелүү, алардын жакшы жактарын көрсөт. Демек, балдар, биз бул жерде өзүбүз тандаган окуу жайдын артыкчылыктарын билип, аны өзүбүз айта алышыбыз керек экен. Ал эми экинчи адам болсо, бул жерде ал башка окуу жайды сунуштап, ошол башка окуу жайлардын дагы артыкчылыктары, жакшы жактары бар экендигин аныктай алыш керек. Ыраазычылыгыңды билдир, коштош. Сөзсүз түрдө биз жогорку окуу жайларын тандоодо алардын мүмкүнчүлүктөрүн, өзгөчөлүктөрүн, артыкчылыктарын билгенибизде, аны кыргыз тилинде туура, сабаттуу сүйлөй алышыбыз керек. Биз ошого жетишибиз керек, балдар. Эми, жогорку окуу жайына тапшыруу үчүн кимге кантип кайрыласыңар? Албетте, жогорку окуу жайына тапшыруу үчүн биз сөзсүз түрдө ошол жогорку окуу жайынын жетекчисине арыз жазабыз. Ал эми арыз расмий эмес иш кагаздарына кирет. Расмий эмес же болбосо өздүк иш кагаздары жарандар тарабынан даярдалат. Мындай иш кагаздары жарандар менен жарандардын же мекеме менен жарандардын ортосундагы түрдүү укуктук мамилелерди тейлейт. Расмий эмес иш кагаздарына өмүр баян, арыз, тил кат, түшүнүк кат, кулактандыруу, чакыруу, справка сыяктуу иш кагаздарын кошсок болот. Демек, арыздын үлгүсүн бердим мен силерге. Кунт коюп көрүп чыккыла, себеби өзүңөр азыр арыз жазасыңар. Демек, биринчи арыз ошол барактын баш жагына, оң жагына арыз кимге жазылып аткан адрес жазабыз биз. Ал адамдын иштеген жери, кызматы, аты жөнү толук так көрсөтүлүшү керек. Иса Акунбаев атындагы Кыргыз медициналык академиясынын ректору И.О. Кудайбергеновага. Демек, бул барыш жөндөмөгө келтирилиши керек. Андан кийин кимден экендигин жазабыз. А.Н. Акматовадан. Демек, бул чыгыш жөндөмөдө болуш керек, сөзсүз түрдө. Ушуну эстеп калгыла. Кимге жазылып атканы барыш жөндөмөгө, кимден жазылып атканы чыгыш жөндөмөгө келиш керек. Иш кагазынын аталышын чоң тамга менен, баш тамга менен жазабыз, чекит койбойбуз. Арыздын тексти, балдар, кыска, нуска так болуш керек. Минималдуу сөз менен биз максималдуу ойду айтууга үйрөнүшүбүз керек. Артык баш сөздөр, кооз, көркөм сөз каражаттары таптакыр колдонулбайт иш кагаздары стилинде. Мени аталган окуу жайдын дарылоо иши факультетинин кардиология адистигине биринчи курска кабыл алууңузду суранамын. Болду. Кыска, нуска болсун. Бул жерде кээ бирөөлөр жазып коюшу мүмкүн. Мени ушул адистикке кызыккандыгыма байланыштуу, аябай окугум келгендигине байланыштуу деген сөздөр таптакыр кереги жок. Кыска, нуска, ток этер жерин айтышыбыз керек. Арыз ээси жазылат, колу коюлат, фамилиясы жазылат, ошондой эле арыз жазган күндүн датасы жазылат. Төмөнкү реквизиттерге карап, балдар, тандаган жогорку окуу жайыңа карата арыз жазасыңар. Кимге, кимден,
иш кагазынын аты, текст жана аты жөнү, колу арыз жазылган дата. Анда балдар, үйгө тапшырма. Силер өзүңөр тандаган жогорку окуу жайы тууралуу маалымат бересиңер. Менимче көпчүлүгүңөр тандап койдуңар болуш керек. Ошол жогорку окуу жайы тууралуу бир кызыктуу маалыматтарды таап, аны жазма формада жөнөтсөңөр да болот, же ооз-эки формада, аудио формада жөнөтсөңөр да болот. Эң негизгиси ошол силердин окуу жайыңар тууралуу негизги маалыматтарды айта алгыдай болгула. Сабагыбыз бүттү. Саламатта туруңула.